Кыргыз Республикасынын Жоруктар жөнүндөгү кодексинин 89-беренеси. Журналисттин мыйзамдуу кесиптик ишине тоскоолдук кылуу. Журналистти маалымат жайылтууга же жайылтуудан баш тартууга мажбурлоо жолу менен журналисттин мыйзамдуу кесиптик ишине тоскоолдук кылуу биринчи категориядагы 400дөн 600гө чейинки эсептик көрсөткүч айып пул түрүндө жазага алып келет. 130-берене. Порнографиялык мүнөздөгү предметтерди таратуу, сатуу максатында порнографиялык мүнөздөгү чыгармаларды, сүрөттөрдү же башка предметтерди ташып келүү, даярдоо, ташуу же башкача которуштуруу же болбосо жарнамалоо, буга тетей эле мындай предметтерди сатуу же башкача таратуу белгилүү бир кызмат ордун ээлөө же белгилүү бир ишти жүргүзүү укугунан ажыратуу менен экинчи категориядагы 600дөн 800гө чейинки эсептик көрсөткүч айып пул түрүндөгү жазага алып келет. Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 313-беренеси. Расалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосундагы кастыкты, араздашууну козутуу, ачык же жалпыга маалымдоо каражаттарын пайдалануу, ошондой эле интернет тармактарынын жардамы менен жасалса, үчүнчү категориядагы 5 жылдан 7 жыл 6 айга чейинки эркиндигинен ажыратууга жазаланат.